Munar Bek'sinmi? Ha, men Munar Bek. Qandaysın Munar Bek? Jaqshi, jaqshi. Qutlaqtan keyin sezimler qanday? Jaqshi, Xudoyga shukr, sonun boldi. Azamatsın Munar Bek edim, sen qanday? Quvansan qaldayğan Qırğız xalqın. Jaş qarıdı bey, barız mandai jarla quwanıp turabız. Azamatsın edim, azamatsın. Altın albay qaldım dep hiç oylanma. Kümüş alğanın biz üçün altın. Sen bu jeñişiñden elimizdin, ata-babalarımızdın, batырдың өзін күн өзінде дана так көрсеттің. Бар бол, батыр. Рахмат чоң. Алла разы болсын. Барыңыз күйініп, Қырғызстандағы күн өзінде қырғызстандықтар, сөз қарматтарда бірінен бірі ашып сыйлықтап жатып, мұны барыңар деп көріп отасыңдар өзің ортағы. Сен барыңызға ұқмыш эмоцияларды тартуладың кенем. Рахмат, рахмат чоң. Мунар Бек эдим, эсиңде болсо, мында туура бир жыл мурун калдарларында сайлоодо кандан кийин баягы эгемендик жылдарында тилекке каршы согулда талкууну унутулуп баратканын айттым, элесиңдеби? Ооба, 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 эсимде. Сен кыргыз мушкерлеринин уучу кур эмес экенин далилдеп койдуң, азаматсың кинем. Кудайым берсе, рахмат чоң. Албетте бул жеңиш күндүр түндүр сенин тынымсыз машыгууларыңдын акыбети. Сенин да машыктууларыңдын акыбети десек болот. Акыбети кайтты буюрса, мен сага сенин машыктуруучуларыңа олимпиада оюндарындагы секундантыңа терең ыраазычылык билдирем. Рахмат, рахмат. Сен бүткүл кыргыз элинин сөөгүнө картып намысына жараттың кинем. Тарых жараткан жеңишиң менен дагы бир жолу кутуктайм, азаматсың. Рахмат, Кудай берсе будан кийин дагы катуу эмгек кылып дагы Кыргызстанга жакшы жеңиштер таап келебиз деген ниеттерибиз бар. Рахмат чоң. Ооба, туура, келечегиң алдыда. Кудай буюрса дагы мындан дагы катуу даярдыктарды көрсөң, кийинкиде Кудай буюрса алтын медалга жетесиң. Кудай берсе алтынды алабыз, сөзсүз иншалла. Эми олимпиадага катышкан жалпыңар мекениңерге аман эсен кайтып келгиле биз күтүп алабыз. Айтканыңыз келсин, рахмат чоң. Макул, ийгилик дагы бир жолу иним, азаматсың, батыр. Макул, рахмат чоң.